Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Аравандын Гүлбар айылынан, Гүлбардан, туугандар, ушул Буркан Каракадан бир келишкен кара кашка ат сатууга чыгат экен. Аттын сиздерге бир толук маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор. Анда бүгүнкү чыгарылыш тууралуу сиздерге бир кыскача маалыматын берүүнү баштайбыз, достор. Мынакей, Буркан Караке да келип калды. Караке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Тынч, тынч, Аллага шүгүр. Аттын бир сындуусу келиптир, а, иншалла. Кудай кааласа, аттын четкий келди. Роса энчи боо. Энчи баба. Энчи боо. Өспүрүм десем болот, кудай кааласа. Өспүрүм десе да болот. Ооба. Жашпы? 4 жаш, жашы боюнча. Машалла, кой берди. Аягы жеңил окшойт, а? Өтө күлүк, э. Өтө күлүк жаныбар. Породасы кандай болуп калат, Караке? Породасы ушу кара байыр эле болсо керек. Точно билбейм эми. Бул Европа жылкыларына окшоп турат, бирок. Сын, а? Камчы кереги жок тең. Ия, бул камчы жаныбар өтө күлүк нерсе, сайдыла. Күлүк аттай негизи. Ооба. Анан жашы боюнча баштай берели. Жашы боюнча 4 жаш. 4 жаш, а? Жаңасы, ооба. Жаңасы. Жазга 5 болот көпкө. Жазга 5 буюрса. Анан боюну баягы өлчөдүк. А? Боюну өлчөдүк эле, 1,62 чыкты. А, 1,62 чыкты таза. Ооба, эге, азыр метр алып келем деп эстен чыгып калыптыр. Көргөзүп коелу. Көргөзүп коюңар. Бери кайдачы, Сагынбек. Мына ушундай нерге мында алып келип тургузар, а? Аттын сыны жакшы экен да, Караке. Ия, убакта, кудай кааласа, баардыгы Ушунда тургузар. Мүчөлөрү келген. Келишкен. Кудай кааласа. Жоош экендигинде далил мына ушул төрт байпакты тактырат, а, арканга алды. Буту колуну баары жок жаныбар. Тагыдан өтсөң эми эчтеке кылбайт. Өтө жоош. Жоош ат. Жоош. Арбагаңа жоош. Ооба. Жаныбар келишкен, кара кашка. Төрт казыгы тазабы, Караке? Таптаза, кудай кааласа, бир жеринде бир чыйык кыйык, бир дефект тешиги жок. Эгер алар болсо, алыстагылар болсо, видео кылып тартып койгонмун, мындай немеденчи, жакын кылып буттарына. Буту колу таптаза, ден соолугу эми жеп ичи сыртында турат, кудай кааласа. Көрүнүп турат тең, иншалла. Кармаганга жоош, а? Кармаганга жоош. Кармаганга. Көкүрөктүн кеңдиги аттын өзүнө жараша, достор, мына көрдүңүздөрбү? Көкүрөк эми жайында, кудай кааласа. Бар жогу келген, эй. Баары келишкен. Ооба. Үйүргө коюлду элек, а, булат, а? Үйүрүнү ачыгы сурап алдым. Бирок улака бир эки жолу кичине неме кылыптыр. Улака. Эми көп такшалып чабыла элек. Эми үйрөтүлүп, жаш да эми. Жакшы, а? Алган адам Ушул жерде- колдорундагы тарбия кылып үйрөтүп алат. Ооба, туура айтасыз. Ошол тегиздикте бир аттын өнөрүн көрсөк, Караке, кандай болот? Боло берет, боло берет. Сууту келганбы? Эми сууту келе элек. Сууту эми семизирээк, ачык эле да. Оңго солго буроолорун, а? Кичине неме кылса болот эми. Аз маз, аз маз. Эсебинде тарбия даяр эле экен ат, да. Кудай кааласа, э. Тарбиясы келишип эле калыптыр. Тарбия. Эми бир палбандын келишип, ха деп булакка чаба турган жерине келиптир да, Караке. Кудай кааласа, бир палбандын колуна түшсө, ат Бир кудай кое бер, кааласа- узун кое бер, укам. А? Палбаны келишсе, а, иншалла. Камчы иштетпейт, көрдүңбү? Камчы бир дагы камчы неме кылган жок. Ат өтө курч жаныбар. Аттын Анан өтө элпек. жоон жолпулугу, көчтүүлүгү, Ооба, көчмө. Цвети, сыны баары жарашкан. Келген адам келип чабап, неме кылып көрүп ала берет. Болду, Сагынбек. Сагынбек келе бер, а. Эми, Караке, баасын айтың, ака. Баасыны сатыла турган кылып эле жеңил коебуз, айдыла. 250 000 долларга жазып коесуң. Ооба, 250 000 сом кеми бар, а? Кеми болот. Кеми болот. Жолуна сүйлөшөбүз. Жол жобосуна түшүп бересиң, иншалла. Жакшы. Анда, Караке, соодаңызды берсин. Рахмат. Иншалла, бир жакшы клиенттер келсин, бир адам, кудай кааласа, аттуу болот экен. Атты жеринен келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Анда, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин.